Бир сутка ичинде Кыргызстандын ооруканаларында COVID-19 илдетинен 28 бейтап каза болду. Бул тууралуу бүгүнкү брифинг учурунда саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү Айнур Ахматова билдирди. Анын маалыматына караганда COVID-19 илдетинен каза болгондордун 10 Бишкекте, 9 Жайыл Абад облусунда, 2 Нарында, 2 Ысык Көлдө, 2 Чүй облусунда, 1 Ош облусунда, дагы 1 Ош шаарында, 1 Талас аймагында. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери коронавирустан каза болгондордун саны 1329 жетти. Бир сутка ичинде аталган илдет 548 кишиден жаңы аныкталды. Муну менен өлкө боюнча илдет жугузуп алгандардын жалпы саны 33844 кишини түздү. 1091 бейтап айыкты. 17 июлдан тартып Кыргызстан пневмонияны да коронавирус катары каттай баштаган. Региондор менен госстройго пустующие зданиялардан перепрофилировать этип инфекционный больница жасаганга тез аранын ичинде бүтүрүшүл керек. Премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык штабтын жыйынында Бишкек жана Ош шаарларындагы оорукананын курулушу ушул жумада башталарын айткан. Ал эми өлкө аймактарында колдонулбай турган бош имараттардын багытын өзгөртүп, ооруканага ылайыкташтыруу керектигин кошумчалаган. Сузак районунун октябрь айлы анча колдонулбай калган жатакана оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, оорукананы түптө өкмөт башчынын демилгесине дал келет. Элдин салымы күчү менен оңдолуп баштады. Ал эми аны көзөмөлдө уюштуруу жагы айыл аймак башчыларына жүктөлгөн. 36-чы лицейдин имаратыны күндүзгү анан түнкү часына кылып ремонт кылмакчы болуп атабыз район боюнча айыл өкмөттөр. Биздин Карадария айыл өкмөтүнө ушул имараттын 5-чи этажынан 176 квадрат метр жер бөлүнүптүр. Өлкөдө бул илдеттен бейтаптарды айыктыруу үчүн көрүлгөн аракеттер күч. Буга өкмөт менен катар элдин салымы да чоң. Күндүзгү бөлүмдөрдүн ачылышы, жасалма дем алдыруучу аппараттардын алынып келиниши жана башка өмүрдү сактоого күрөшүп жаткан ак халатчандарга жардам берүү аракеттер жаман эмес. Анткени менен алдыда күз кыш айларына даярдыктарды көрүүнү көпчүлүктү ойлондуруп, айрымдары өлкө башчысына жеткиришти. Биздин тиги мамлекеттик мүлк фондунда толтура имараттар бар. İşlenmeyi durgan, angrap durgan. Oşulordu bir garap çıksak. Oşulordu remont top kışka dayardırsak. Misalı ısık köl meyman kınasına alalım. Kança yıldan beri kangra boş durat ağay. Oşun bir garap erseniz, kışka bağırdık şartları var, kamınaldık, bayağı jılıtu sistemaların bağırı dayar. Bir sıra remont top işke girip, kışkıga jakşı jılı observasyalarda dayında olbasak, kışka çeyen sozulup ketse, avalgıyım bolot, azır kıday spor zaldarda, mekteplerde, чайхана, кафелерде стационарлардын баары жокко чыкылат да ушундай суутта. Бүгүнкү күндө өлкөдө медициналык кызматкерлер жетишсиз, буга кошумча ооруканалардын саны да аз. Ошондуктан колдонулбай калган имараттарды оңдоп түзөп, кыштын камын көрүү зарылдыгы күч. Үгүт ишине катыша турган жалпыга маалымдоо каражаттары жана интернет басылмалар каттоого алынды. Тизмеге 210 ЖМК жана интернет басылма кирди. Алардын 57 телекомпания, 52 гезет журнал, 26 радио жана 75 интернет басылма. Эфир убактысы, басма аянты жана интернет басылмага жарыялоо укугу үчүн акы төлөө шарттары тууралуу маалымат Bor.com'дун расмий сайтына жарыяланат. Кыргызстандагы кезектеги парламенттик шайлоо быйыл 4 октябрга пландалууда. Шайлоого катышкысы келерин жалпысынан 44 саясий партия билдирген. БШК алардын бирөөнүн ыйгарым укукту өкүлүн каттоодон баш тартып койгондуктан азыр соттошуу уланууда. Айрым саясатчылар эпидемия учурунда шайлоо өткөрүүнүн кереги жок экенин айтып жатышат. Ал эми БШК бул жараянды өз убагында өткөрүү демократиялык өлкө үчүн маанилүү талап экенин билдирүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков парламент өз мөөнөтүндө шайланып жаңы өкмөт бекитерин 18 июлда айткан. Бишкек шаарынын мэриясынын аппарат жетекчиси дайындалды. Мекеменин маалымат кызматы кабарлагандай, бул кызматка Адилет Малдыбаев келди. Адилет Малдыбаев буга чейин Бишкектеги 1-чи май райондук администрациясынын жетекчисинин 1-чи орун басары болуп иштеген. Бишкек шаарынын мэриясынын аппаратын буга чейин Балбак Түлүбаев жетектеп келди. Ал 27 июлда өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп дайындалган. Ал эми Бишкек шаарынын вице-мэри Татьяна Кузнецова отставкага кетти. Анын ордуна Виктория Мазгачева социалдык маселелер боюнча вице-мэр болуп дайындалды. Татьяна Кузнецова мэрдин орун басары болуп 2019 жылдын февраль айында келген. Ал 2000 жылдан бери Бишкек мэриясынын билим берүү башкармалыгында иштеген. Ошондой эле октябрь райондук акимиятында жетекчинин орун басары болгон.